Мен аты жөнүм Оксана Рысқұлова. Сиздер менен бүгүнкү сабагыбыз бул сиздин убактыңыз кайсыл жака кетип жатат. Сөзсүз көнүгүүлөр менен көрсөткөндө сизге түшүнүктүү болот. Ошон үчүн менин колумда сызгыч турат, сызгычта 80 сантиметр. Бунун ар бир сантиметри бул сиздин бир жашыңыз. Биздин жашообуз чектелүү, биз 80 жыл жашайбыз. Бул орточо жаш 80 жыл. Сиз мүмкүн 20 жылын жашагандырсыз, ал 20 жылды сиз кайра кайтарып ала албайсыз. Мүмкүн 35 жылын жашагандырсыз, мүмкүн 40 жылын жашагандырсыз, мага окшоп. Сиз калган өмүрүңүз мына 40 жаш. Сиз ушул 40 жылды кайсыл тарапка жумшайсыз? Ооба, бул 40 жылдын бардыгын сиз кандайдыр бир ийгиликтерди жасаганга жумшай албайсыз. Себеби сиз 1/3 бөлүгүн уйку менен өткөрөсүз. Адам жашоосунда 20 жылын уйку менен өткөрөткөн, адам жашоосунда 7-8 жылын окуу менен өткөрөткөн, адам жашоосунда 4 жылын бул жолдо жүрүү менен өткөрөткөн, адам жашоосунда тамак ичүүгө да убактысы керектелет экен. Ошон үчүн сиздер ушул калган өмүрүңүздөрдү кайсыл тарапка жумшаган болсоңуздар, ошол тарап өрчүй турганына ишене бериңиз. Ошон үчүн биздин ата-энелерибиз, көпчүлүк адамдар өмүрүндө эч нерсеге жетишпей өтүп кетишет. Алар күнүмдүк турмуш тиричиликтен сырткары чыга алышпайт. Сиз бүгүн жазыңыз, мен 35 жаштамын мисалга, же болбосо мен 25 жаштамын, мен 45 жаштамын же 40 жаштамын деп жазыңыз. Менин убактымдын капиталы сиздин убактыңыздын калган капиталы канча? Мисалы мен 41 жаштамын, менин 39 жылым бар. Менин убактымдын капиталы 39 жыл бар. Мен 39 жылдын ичинде эмнелерге үлгүрөмүн? Өмүрүмдүн аягына чейин эмнелерди жасаймын деп туруп, ушунун негизинде максат коюп жазыңыз. Эгерде биз ушинтип ойлоно турган болсок, биз жашообузду эң жакшы жака жашап өтө алабыз. Биз чоң-чоң иштерди кыла алабыз. Биз ийгиликтин туу чокусунда боло алабыз. Ошон үчүн сиздер менен ушундай сабактарды кыргыз тилинде жеткиликтүү берип турганга аракет кыламын. Сиздер ушул каналга катталыңыздар, каналдан алыстабаңыздар жана комментарийге өз оюңузду калтырыңыз.